Ош шаарына киргенде жаңы өтмөк жолдун, достор. Кечээ айтып өткөндөй, бул жагы асфальт төшөлүп бүттү. Азыр мына именно өтмөктүн өзү жабылды, жабык азыр эки башынан жабып, мынандай фасад иштерин жана мына жолго асфальтты даярдап атышат. Эки тарап ачык, бирок азыр мына Шакиров көчө жактагы жөө өтмөктү көрсөтөйүн деп атам, жердин асты менен өткөн жөө өтмөк да. Мына жогору Фуркат тараптан келип, пешеход менен жөө өтмөк жол мына. Жөө өтмөк жол мына. Көрдүңүздөрбү? Ушул жерден түшөсүздөр дагы. Эми бул наркы бетке өтүп кетиш үчүн жолду, чоң жолду айланбай, мындай кылып өтүп кетет, туугандар. Азыр эми толук дагы даяр боло элек. Ушундай өтмөк, жөө өтмөктү дагы ушундай жердин астынан көбөйтүш керек деп ойлойм шаардын ичиндечи. Себеби өтө эле көп тоскоолдуктар жаралган жерлер бар да шаардын ичинде. Буюрса, дагы алдыда болот. Мына ушу менен чыгып туруп, түп түз Макаренкого кетип калат, достор. Мына жерде айдоочуларга дагы тоскоол болбойт. Ошол, достор.